Ассалому алейкум, урматтуу 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 4-күн, 2022-жылдын 22-декабрь күнү эртең менен биз Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалындуу салам айтмакчыбыз. Бүгүн курстар кандай болуп кетти экен, көтөрүлдүбү же түштүбү, ошондон маалымат алып беребиз. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып койсоңуз, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары, негатив жазбаңыздар. Бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү жана берекелүү болсун деп тилеп кетебиз. Банктан жана көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум демекчибиз. Урматтуу туугандар, бүгүн дагы рубль түшүп кетти, караңыздар. 85 сом 70 тиын доллар, 91 сом 20 тиын евро, 1 сом 19 тиын рубль болуп калды, урматтуу туугандар. Рубль түшүп кетти Экосплан банкта. Азыр башка жерден көрөбүз, башка жерде канча экен, ошол жерден маалымат алып беребиз. Урматтуу туугандар, мына биз Оптима банкка келип, Оптима банкта 85 сом 73 тиын доллар, 92 сом евро, 1 сом 20 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Бул жерде рубль 1 сом 20 тиын экен. Караңыздар. Башка жерден көрөбүз дагы. Урматтуу туугандар, мына Ноокат такси дайыма сиздердин кызматыңызда, 24 саат сайын иштейт. Кайсы Ноокаттын кайсы жерине болсо деле алып барып келет. Ноокаттын обурчуна, бурчуна кызматка неме кылыңыздар. Ноокат такси дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Урматтуу туугандар, биз азыр Компания банкка келдик. Компания банкта 85 сом 50 тиын доллар, 91 сом 40 тиын евро, 1 сом 20 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль ушундай болуп атат, кыжаалат болбоңуздар. Көтөрүлүп калышы мүмкүн. Кудайдан тилеп турабыз эми, көтөрүлүп калсын деп. Урматтуу туугандар, азыр биз Бакай банкка келдик. Бакай банкта 85 сом 73 тиын доллар, 92 сом евро, 1 сом 20 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр Финка банкка келдик. Финка банкта 85 сом 73 тиын доллар, 91 сом 70 тиын евро, 1 сом 20 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушундай болуп жатат курстарчы, кыжаалат болбоңуздар. Кудай кааласа, обедтен кийин канча болуп калышын көрөбүз. Обедтен кийин тартып чыгарышка аракет кылабыз. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалындуу салам айтмакчыбыз. Негатив жазбаңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар.